Сапар Исаков жана анын командасы өкмөттө бир жылга жетпеген убакыт эмгектеништи. Алардын негизги максаты өлкөнү санариптештирүү эле. Өткөн жылдын апрель айында Жогорку Кеңеш премьер-министрге ишенбөөчүлүк көрсөтүп, министрлер кабинетин отставкага жөнөткөн. Андан көп өтпөй Сапар Исаковту жепти модернизациялоо иши боюнча УКМК тынымсыз суракка чакыра баштайт. Акыры 5-июнда тергөө аягына чейин деп аны камакка алышкан. Жарым жылдын ичинде Сапар Исаковтун убактылуу кармоочу жайдагы мөөнөтүн 5 жолу узартышты. Бирок иликтөө иштери бүткөнүнө карабастан мурунку премьерди камакта 13 февралга чейин калтырышты. Мен азыр айтып атам, тергөө бүттү, материалдар бар, даяр. Азыр только материалдарды изилдөө кылып атабыз. Азыр анын камаганга эч кандай себеп жок. Ага карабастан 1 май сот камакта калтырылды. Мен айттым, бул деген жөн эле Сооронбай Жээнбеков, Алмазбек Атамбаевтен жөн эле өзүн бири менен урушуп эле азыр өчүн алып атат. Анан кийин атын өчүн алайын деп ошон үчүн Сапар Исаковту камакка алган. Сапар Исаковтун бул иште эч кандай күнөөлүүсү жок. Бирок Бишкек шаардык сот аталган жүйөлөрдү эске албай, Исаковтун башкаруу чарасы өзгөргөн жок. Прокурор болсо жөн эле туруп алып эле айтты. 1 майдын соттун күчүндө калтырыла деп суранды. Эч кандай мен айткан сөзүм, эч кандай аргумент айткан жок. Бул деген жанагы нарушение состязательности процесси болуп атат. Сот процесси тең салмактуу болуш керек. Ошон үчүн прокуратура эчтеке дебесе, менин аргументим эчтеке дебесе, анда сот бошотуш керек болчу. Сапар Исаковтун тарапташтарынын маалыматы боюнча соттук отурумдар тартип бузуулар менен коштолууда. Маалымат каражаттарын киргизбей, отурумдар болсо кечигип башталууда. Бүгүн сот саат 10:00 болмок, биз болсо маалыматты 9:30 алып атабыз. Анан жетишкени келди, жетишпегендери келбей калышты. Экинчиден жабык форматта өттү. Мурунку межрайонный сотто ачык форматта өттү. Биз көрүп аттык. Адвокат эмне деп атат, прокурор эмне деп атат. Бүгүн болсо эң жакын туугандарын да киргизбей койду. Сапар Исаковтун иши 60 томдон турат. Анын үстүнө дагы бир кылмыш иши козголду. Бул ирет тарых музейин оңдоп түзөө боюнча. Наргиз Асекова, Манас Бакешев, Хусан Гафиров, Апрель телеканалы.